Коомдук кеңештер мамлекеттик органдардын тең ата өнөктөшү жана жардамчысы болушу зарыл. Мындай пикирин өкмөт башчы Атемир Сариев мамлекеттик органдардын коомдук кеңештеринин жыл сайын өтчү конференциясында билдирди. Демократиялык коомдун маанилүү күчү катары мамлекеттик башкарууда жарандык демилгенин илгерилегендиги жакшы көрүнүш деди. 2014 жылдын 24 майында президент мамлекеттик органдардагы коомдук кеңештер тууралуу мыйзамга кол койгондугун кошумчалап, ага ылайык өлкөнүн 36 мамлекеттик органына коомдук кеңештин мүчөлөрүн шайлоо жол жобосу аяктап калгандыгын ырастады. Атайын комиссия 600 арызды карап чыгып, 256 адам тандалып алынды. Өкмөт башчы жарандык демилгелерди талкуулап, алдыга жылдыруу коомдук кеңештер институтунун өнүктүрүү улантууну керек деди. Активдүү жарандык сектор мамлекеттик институттарды чыңдоо, алардын ишинин айкындыгын жана натыйжалуулугун камсыздоо ишинде өз ордун тапты. Мунун бардыгы бизге жакшы тажрыйбаларды топтоого мүмкүндүк берди. Ачыгын айткандай, акыркы жылдардагы тажрыйба коомдук кеңештердин өнүккөн системасын канчалык зарыл экендигин көрсөттү.